Баламы көбүнчө эшек деп урушам, жаман болбойбу дейт. Аллаху акбар. Катуу тыюу салынат бизде. Адамды кантип эшек? Даже бизде эй семиз, эй чанач, эй кыйшык, эй чолок, эй көр, эй дагы бир балакат. Мындайлар менен урушкан болбойт. Даже адамдын өзүн. Эшек деген тем более. Адамды кантип эшек деп? Алланын адам кылып жараткан ал. Билесизби, бирөө бирөөнү кафыр десе эмне болот? Ох, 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 ох. Пайгамбарыбыз айткан, ким бирөө бирөөнү капыр, эй капыр дей турган болсо, ошо капыр деген сөз тиги барат экен да, барса капыр эмес экен, өзү сөзсүз капыр болот. Кайтып келет да буга. Эшек деген сөз чыктыбы? Барды эшек эмеспи? Кичине түшүнүктүү болдубу? Аякка барат. Ал андай болбой калса, өзүң сөзсүз, шексиз болосуң. Эми адатта ушундай сөз көбөйүп кетти да азыр. А будан да жаман сөздөр менен айтышат. Жок, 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 жок. Биздин ислам маданиятында сүйлөө маданияты. Ох, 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 ох. Кандай коюлган.